Ассалам алейкум, кандайсыңар, футболисттер? Жакшыбы? Кандай эс алып келдиңер? Жакшы. Ай, молодцы, таң атпай келдиңер. Канчада келдиңер? Сенин атың ким? Нурхан. Новенький да? Нурхан, канчадасың? Иә. 11де. 11де? Тоже футболист, да? Молодец. Бизди инстаграмдан көрдүңбү? Молодец. До конца бы эми? Мына пример баарыңарга, мына акырындан ушинтип келип атат. Бул өзүнө пайда. Карагыла, тизилгиле. Мынакей. Бул балдарым уже бүгүн азайып калыптыр. Канча жок? Төртөө, э? Экөө келем деген келбей койду. Анан бүгүн мына биякта жээним келген, таанышып койгула. Аты Алихан. Алихан. Бул каникулга келди Бишкектен, шаардан. Мен да чуркайт элем деп. А бияктагылар, мына атыңарды айтып койгулачы. Эрхан. Эрхан, Нурхан. Ислам, Нурхан, катуураак. Каниет. Каниет, Амирдин. Амирдин, Нурислам. Нурислам, Акжолтой. Акжолтой, Эмир. Эмир. Все, жигиттер. Шаардан келеби, тиги Оштон келеби, Баткенден келеби, баары бир силердей болгон кыргыз, орус эмес. Ынтымакта болуп, наоборот, чогуу ойноп, чогуу тренировка кылабыз. Түшүндүңөрбү? Давай, тур стройго. Алдыга. Надо будет, менин помощнигим боло турат бул. Бир ай, 2 ай болобу каникул боюнчачы. Давайте, направо. Бегом, марш, кеттик, үч круг бүгүн. Бисмиллах, жакшы, жакшы. Эрханчик деген баягы деген жаңы сороконожки кийип алып, бутун баарын мозоль кылып салыптыр, согончоңунчу. Ошол кичине ооруп атат окшойт. Артта калып калбадыбы? Үч круг. Бул жума үч круг чуркайбыз. Эмдиги неделя байкайбыз, төрт кылабыз же болбосо үч бойдон калат пока. Эрхан. Бол. Сени күтүп калдык баарыбыз. Оң жакка төрт жолу, сол жакка төрт жолу. Ия. Бол, бол, так так кылгыла, э. Так, артка эми. Мынакей, башталды. Эки. Жакшы. Кирип чыгабыз. Эки. Кач синхронно сонун көрүнөт. Үч. Төрт. Беш. О. Мына, сонун, сонун, Нурислам. Буттар көрдүңбү? Жыгач болуп атат, катып. Көнөт, акырындан көндүргүлө. Кеттиң. Кайра келип тизилебиз, тыгылмай жок, артынан түшмөй жок. Кеттиң, Али. Уже өзүңөр түшүнүңөр, жарымына келгенде кете бергиле. Кирип чыгасың, Эмир, Эрхан. Так, эс алабыз. Кичине эс алабыз бир мүнөт. Карачы. Бол. Ичине, ичине. Сол бутту да ичинен. Көрдүңбү? Кыл ошону жакшылап. Канча болду? Жанна санабайсыңарбы? Азыр үч болот биздики. Жакшылап кылабыз. Уже экинчи алмашып атышат буларчы. Мына бияка өттү. Даярсыңбы? Кеттик. Жакшы. Бир давай. Бир. Жакшы. Катуураак чуркайбыз. Бир. Мынакей, буюрса, альхамдулилла. Батырактан кылабыз, батырактан. О. Давай. Так, кирдиң. Тез тезден кылганга аракет кылгыла. Ушинтип анан техникаңар өсөт да, баттан кылсаңар. Моякта да Амирдин сонун кылып атат. Мына монтип алдыга тептиң, бат баттан кыл, кеттиң, Алишка. Алибай. Бул жээним өзү футболго жаңыдан. Айланыш керек фишканы. О, мына момундай эле, Али, карасаң жакшылап. Мына жерден уже кайра айланат. Канча круг болду? Мына карабайсыңар, жакшылап карабайсыңарбы? Четко кылгылачы, четко мына. Тетиндей кылгачы, нормальный кылчы. Эмир, бир бол образец, жакшылап теп. Азыр мына, ак жолтой, чоң глоток ал, оозуңа толтур, акырындан ошону жут, сразу жутуп салмай. Жок, ошондо эле уже суусундугуңар да канат, буюрса. Балдарым, мына, молодцы, сууларын алып келиптир, жылыш бар. Баягы унутуп калса, бүгүн уже унутпай алып келишиптир. Кээ бирөө алып келбегендер алып келгиле, уктуңарбы? Обязательно. Опа, опа, жакшы. Эки. Жакшы, 15ке чейин. Тей такта баклажкалар жатат, ала кет. Жакшы, сол бут менен да тээп турабыз, жигиттер, сол бут менен дагы. Жакшы, Ислам, сонун тосуп атасың, солго деп атат. Эң сонун вратарьдыбы? Вратарь, мына биздин вратарь ак жолтой, самый главный игрок в команде да. Буюрса, ушундай игрокторубузду сыйлашыбыз керек. Футболист эме, вратарьды аябай сыйлаш керек муну. Ак жолтой, биз сени сыйлаган соң, сен ошого жараша взаимоотношение кыл, макулбу? Сен да ушу балдарыңды сыйла. Мына, буюрса, баары жакшы болуп келе жатат, жигиттер. Ынтымагыңар арбый берсин силердики дагычы. Именно силер ушу келечектеги жаштардын. Эй, жигит, биякта сүйлөп атам мен. Мына Нурхан бүгүн биринчи күн келди, молодец. Сенин дагы өнөрүң бар экен, жакшы талантың. Вратарь. Сен да вратарьсың? Жок, жакшы. Игрок. Игрок бул. Эки 15те бирсин. Нурхан, баштадыңбы, таштаба, макулбу? Аракет кыл, молодец, талантың бар экен. Мына Гүлжигит баягы келди эле, бүгүн экинчи күн келип атат. Бул бала да молодец, жакшы. Моякта баары келип аткандын баары бүт өнөрлөрү жакшы, таланттары бар, кудайыма шүгүр. Эми ушуну калтырбай келе беребиз, жигиттер. Бүт мен айткандын баарын кыла беребиз. Мен жаман жака үндөбөйм силерди. Эч кандай суроо жок? Ой пикирлер барбы? Ой пикирлер анда мындай идеялар? Мусор эле болуп, ошо мусор таштап. Мусорду эмне кылыш керек болуп атат, айтып койчу. Ошо сен советиңди айтып койчу эле. Мусор терип атып таскаң чыктыбы? Көп болсо эки. О да, чыгат да, таска чыгат. Эй, айтып койчу, бир жакшы обращение кылып койчу, ошол пикириңди айтып койчу кана, бышыра. В общем, уктуңар мусор проблемасын жаратпагылачы бизге. Могу стадионубузду таза кармайлы, тетиякка барып эле салып койгулачы.